Назира Айтбекова уулуна: «Эч ким сага милдеттүү эмес». Белгилүү алып баруучу Назира Айтбекова жашоо, турмуш, сүйүү жана ачуу чындык тууралуу ойлорун эл менен бөлүшүп турары белгилүү. Бул ирет эмнегедир уулуна арнап өзүнүн акыл кеңештерин жазды. Окурмандар аны жылуу кабыл алышты. Кагылган каалаганын баары эле дароо ачыла берсе, үмүттүн, сабырдын мааниси калат беле, уулум? Күткөндү үйрөн. Төгөрөгү төп келип, тузу кемибеген адам болбойт. Кемтигиңди толуктап, үзүлгөнүңдү улап, чачылганыңды жыйнап отуруп гана бакыттын, жеңиштин, өрүштүн даамын билүү мүмкүн. Аңга түшкөндөн коркпо. Бир жолу түш, андан кийин алдыңан чыккан миң аңды аттап өтөсүң. Бийиктикке чыккандан да жазганба. Алгач башың айланат, дең-дароо болосуң. Атактын, даңктын жүгүн азаптын жүгүн көтөргөндөн да оор, балам. Апамдын мага үйрөткөн сабагын сага калтырам. Жеткен чегиң ушул десең, атагыңа мас болосуң. Дагы өсөм десең, жөнөкөй бол, көтөрө бил. Башыңа бакыт кушу конгон кезде көзүңдү тунук тут, май баспасын. Көңүлдү ток карма. Алкын деген жаман нерсе. Жан дүйнөң жетиле элек болсо, бакыт кушун кармап туруш кыйын болот. Аны багып, бапестегенди, бийик бийик учурганда билүү кажет. Оор күнүң келет. Башыңа мүшкүл түшкөндө жабалактаган дос да, тууган да азаят. Ал пендечилик, балам. Кеччил болбо, кечире бил. Кабыргаң майышып турганда ишенип, анан таяна турчу тек Жараткан, анан өзүң барсың. Эч ким сага милдеттүү эмес, ата энең дагы. Өзүңдө өзүң гана барсың. 18ге чыгып, толук кандуу жаран болгуча насаатым, айтчу акылым көп, кылчу кеңешим да болот. Чоң киши болгон соң тандооңду өзүңө коем. Жашоонун калемин колго аласың. Кандай чиймелесең да, өмүрүңдүн соңуна өкүнбөгөндөй бол, деп жазды Назира айым. Эскерте кетсек, Назира Айтбекова белгилүү алып баруучу гана эмес, «Стоп трафик», «Быйыл сөзсүз күйөөгө тием», «Көк салкын» фильмдеринде жана бир катар долбоорлордо аткарган ролдору менен элге таанымал актриса. Назира айым социалдык тармактардын активдүү колдонуучусу болуп эсептелет. Учурда жалгыз уулуна татыктуу тарбия берип келет. Маалымат булагы: Заман Чекит kg.